Актеш, Актеш, сен кайдасың? Сен эмне, жашынып калдыңбы? Актеш, келбейсиңби? Кел, экөөбүз коро жайдын баарын шыпырабыз. Кел, Актеш. Көпчүлүккө маалым болгондой, театр кызматкерлеринин айлык маянасы бир топ эле төмөн. Бирок ага карабастан Рабига Качкынова 50 жылдан бери Муса Жангазиев атындагы куурчак театрында талыкпай эмгектенип келет. Өзүнүн өнөр жолунда көптөгөн башкы ролдорду ойноп, жаш муундун тарбиялануусуна кошкон салымы чоң. Актеш, каяка жашынып калдың? 70, 75те ошентип көтөрүлүп, жалаң 5 сом менен ошентип келди. Эми жок калган күндөр да болду. Ошо бир жолу балдардын күнү болуп калды. Анан мындай, кандай десем, эми баягы баламды алып чыгып ойнотуш керек, антип мынтиш керек. А биздин театрга келип деле алып келип ойнотосуң, көрсөтөсүң, анан дагы көчөдө да алып жүрүш керек. Анан эптеп болгон бир эмеме тиги бир пирожки сатып, анан бир лимонад алып, анан ошону тиги баягы көчөдө майрамдап жүрүп, анан бир жерге отургузуп, ошо балама бергенимди эстейм да. Анан балам да ошону азыркыга чейин айтат, ошону эстейт. Куурчак театрынын жамааты жыл сайын каарманыбызды эмгек сиңирген артисти наамына көрсөтүп келишет. Тилекке каршы, мамлекет тарабынан Рабига эженин 50 жылдык эмгеги бааланбай, көмүскөдө калганы өкүндүрөт. Жаман өзүн мактайт дейт. Мен өзүмдү мактабайм, бирок эми берген ролдорду татыктуу аткардым деп ойлойм. Анан ошол наам алсам деген үмүтүм чоң болуп, ошо наамга жетем, жетем деп жүрүп деле ушул жашка келдим. А тиги менин документтерим, мисалы үчүн, ой, жибердик сени, кетти, даярдайбыз, жиберебиз, каякта калганын ким билет, ошо өтпөй калат. Эми мында деле баягы тааныш деген болот экен, акча деген болот экен ошол. А мисалы үчүн, андай чоң тааныштар жок кишилер мага окшоп кала берет. Токто, баары бир мен сага жетем. Кана, жетем мен сага, кана, токто дейм. Мен азыр сени кармайм. Канча жыл беребиз, документтер кетет. Документтер барат да, министерство культурага барат. Ал жерден өтсө өтөт, өтпөсө жок. Канча жылдан бери могул ролду чыгарган, моундай фестивалдарга катышкан, моундай ролдордон моундай дипломдорду алып келген, грамоталарды алган деп, ошонун баары жазылып кетет да. Нотариустан өткөрүлөт жанагы алган ордендердин баары. Мисалы үчүн, маданияттын мыкты кызматкери, ал кетет. Ошонун баарын көрүп туруп, анан деген берет да. А бул жерде ошо баягы ошол нерселер баягы каралбай калып атат да. Мени гүлдөрүмө биринчи Болдучу, ушинтип эле чырдай бересиң. Баары Каарманыбыз Рабига айым материалдык байлыкты көздөбөй, өз сүйгөн кесибин жарым кылымдан бери аркалап, бөбөктөрдүн жылмаюусуна себеп жаратып, алардын жан дүйнөсү жарды болбосо экен деген изги тилеги менен иштеп келет. Анын балдарыбыз руханий жактан өксүп калбасын деген аракетин жогорку жактагылар көз жазымда калтырбай, татыктуу баа берсе, адилеттүүлүк болмок беле. Жаштарга үлгү болуп, жалаң ушул эженин баскан изи менен басып, ушул кишиден таалим тарбия алып, ушул күнгө чейин үнү тунук, ушул эжени эч жака кетирбей кармап келе жатабыз. Анан ушул эженин эмгеги бааланса деп ойлойм. Жет албайсың, жет албайсың, жет албайсың. Ооба сага, ооба сага, мен сага жетем, токто, ооба. Айзада Нурадилова, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ, «Таң маанай» берүүсү. Мяу, мяу. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен саламатта калгыла, жакшы калгыла.